Саламатсыңарбы? Мен Асаналиев Эркинбек Өскөнбаевич, Кыргыз Республикасынын жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Бишкек шаары жана Аламүдүн району боюнча башкармалыктын башкы инспектору болуп иштейм. Өткөндө «Репортер» сайтына саркындуу суулар Аламүдүн дарыясына куюп жаткандыгы боюнча чыккан. Азыркы учурда биз ошо изилдөөнүн негизинде айыл Аламүдүн аймагына тиешелүү, айыл өкмөтүнө тиешелүү эки кабат үйлөр бар экен, көп батирлүү, үчөө. Ошол үч үйдүн саркындуу суулары септиктери толгондугуна байланыштуу Аламүдүн речкасына кетип жаткандыгын далилдедик. Азыркы учурда ошо айыл өкмөтүнө тапшырма берилип жатат, ошо жакынкы арада саркындуу суу чыккан түтүкчөлөрдү борборлошкон канализацияга кошуу боюнча. Учурдан пайдаланып, жарандарга кайрылып кетким келет: ошо биз азыр жашап жаткан табигатты урпактарыбызга таза өткөзүп берүү боюнча кайрылат элем. Ушундай ар кандай, мына азыр ар кандай нерсе деп айта албайм, азыр мына болуп жаткан нерсе, саркындуу суулар азыр булгап жатат Аламедин дарыясын. Ошо бул ошо жарандардын өзүнөн эле болуп жатат ушундай нерсе.